Кокуй, бүгүн майрам эмес беле? 14-февраль деп атпады беле? Ай, тиги мен чалайын атаңа, атаңа чалып туруп айтып коеюн. Ай, гүлдүн кереги жок, андан көрө продукт алып келип, эт алып кел, 10 килограмм эт алып кел деп айтайын. Кокуй, мурдагы жылкыдай болуп мага 101 эме роза көтөрүп келип, экөөбүз кырылганбыз, билесиңби? Кой, айтып коеюн, эскертип коеюн. Кокуй, романтиканын кереги жок, кокуй, продуктун алып кел деп. Ай, Сүкү, кандай, Сүкү? Жумушуң кандай болуп атат, жакшы болуп атабы? Ай, Сүкү, тамак ичтиңби? Ай, Сүкү, сен мурдагы жылкыдай болуп 101 роза көтөрүп келбе мага, бир эле роза алып келсең болот. Калган 100дүн ордуна тиги эме алып кел, тиги эт алып кел, 10 килограмм. Ай, свежий эттен алып кел, айтып коеюн. Каяктагы роза, каяктагы романтика азыр? Ай, курсак тойбой атканда, мондай кымбатчылык болуп атканда. Ай, жетет бир эле роза алып келсең. Мен сага манты кылып берем, эт алып келсең. Ошол романтика.